Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору, Кыргыз Республикасынын СССРдин эл артисти Капар Медетбеков атындагы Талас облустук музыкалык драма театрынын 15 жылдык мааракесине карата 2023 жылдын 9 ноябрынан 13 ноябрга чейин Бишкек шаарындагы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында Капар Медетбеков атындагы Талас облустук музыкалык драма театрынын чыгармачылык жумалыгы өтөт. 9 ноябрь: Бактыгүл Сейитбекова, Жыпара Исабаева, Семетейчи Сейдана. 10 ноябрь: Чыңгыз Айтматов, Жамиля. 11 ноябрь: Николай Васильевич Гоголь, Текшерүүчү. 12 ноябрь: Чыңгыз Айтматов, Кызыл жоолук, Делбирим. 13 ноябрь: Жеңишгүл Өзбекова, Күйөө атам спектакльдери жана чоң программадагы концерт. Концерттин коноктору: Амантай, Аалы, Максат, ырчылар Султан, Оома, Музаман, Кундуз Таштаналиевалар коштойт. Спектакльдин башталышы 18:30, билет баасы 200 сом. Байланыш телефондору: 0704 45 45 44.